Саламатсыздарбы, урматтуу радио угуучулар жана телекөрүүчүлөр. Босого программасы эфирде. Аны мен Молдоалиев Орозбек алып барам. Долбоор демократия жана дин тең жана байыстуу добуш аркылуу баарлашуу долбоорунун алкагында даярдалды. Долбоордун максаты Кыргызстанда бирдиктүү демократиялык коомду тарбиялоо жана буга кызыктар болгон тараптарды тартуу. Айрыкча жаштарга алардын радикалдашуусуна жана экстремизмге кошулушуна бөгөт коюу. Биздин босого берүүбүздө ушул долбоордун алкагындагы иш-чаралардын бири. Проекттин максаты ишке ашып, жаштардын, алардын уюмдарынын, диндер, маданияттар ортосунда диалог түзүшүнө биз дагы тилектешпиз. Бүгүнкү берүүдө дин жана демократия маселелери боюнча адистер, саясат таануучу Алмаз Тажыбай жана Эсенгелди Жумакунов сиздер менен ой бөлүшөт. Саламатсыздарбы, сизге кош келипсиздер. Суроо берип кайрылып турган болгон мүмкүнчүлүктөр бар бизде. 68-06-06 суроолор үчүн ушул телефондорго кайрылып сурооңорду берсеңер болот. Эми сиздерге эксперттер. Биз эми Кыргызстан өз алдынча мамлекет болдук, өз тагдырыбыз кыйы болдук деп эми кандай жолдо мамлекетти курушубуз керек деген ой менен ары бери жүргөндөр 25 жылдай өтүп кетти. Президенттик башкаруунун формасындагы көрдүк, эми парламентаризмге өтөбүз деп атабыз, парламентаризмге өтүп алдык деп атабыз. Демократия ушул өнүгүү жолун тандап алгандыгыбыз үчүн өзүбүздүн тарыхыбызды, маданиятыбызды калыбына келтирели деген максат тилектер бар. Улуттук баалуулуктарды, анан мамлекеттик түрлүктү бекемдөө боюнча кыйлалуу иштер жасалды чындан керек ар ошолодо. Бирок ошол эле учурда көптөгөн көйгөйлөр дагы бар. Эми биз мына берүүнүн атында босого деп айткандын себеби бар. Биз өзүбүз босогодо турабыз. Демократия курабыз деп. Демократияны куруп кура элекпиз. Курган атабыз, ушундай максатта туруп атабыз. Анан мамлекетти башкаруунун формалары боюнча азыркыга чейин деле талаштар бар, аны билесиздер. Анан калган бизди курчап турган сырткы дүйнөдөгү глобалдашуунун шартында көптөгөн маселелер болот. Мунун баары бизге таасир сөз тийбей койбойт. Ошон үчүн сиздердин ушул талкууну баштасак, мамлекетибиздеги демократия, дин, ушул маселелер, ушул демократиянын принциптери, диндин кандай принциптери бар, булардын ушул максатта пикир алышалык деп ой беришели деп чакырдык. Сизден баштайлыкпы? Сиз болсо Франциядан магистратураны бүтүрүп келип, тажрыйбаңыз бир аз көбүрөөк бул жаатында. Батыштын мамлекеттеринде да жашап келдиңиз, биздин өзүбүздө да жашап атабыз, эсен келди. Ошон үчүн сиз биринчи сөздү баштап берсеңиз. Рахмат Орозбек агай. Азыркы учурда сиз белгилегендей эле Советтер Союзунун таркашы менен ушул биздин региондо мурунку союз мамлекеттери өз алдынчалыгын алып эгемендүүлүккө ээ болгондон баштап өзүлөрүнүн мамлекеттүүлүгүн бекемдөөгө аракет кылып келатышат. Алардын ичинде ушул биздин мамлекет Кыргыз Республикасы демократиялык жолдо алдыңкы ошол атап айтып кеткен мамлекеттердин ичинде алдыңкы жолдо баратат десек болот. Себеби дегенде бизде ушул мыйзамдуу түрдө президенттер алмашып атат шайлоонун негизинде. Ошондой эле шайлоонун негизинде ушул баардык бийлик органдарды ошолордун ичинде Жогорку Кеңеш шайлоонун негизинде таза шайлоолор өткөрүлө баштады. Анын ичинде ошол биздин иденттүүлүккө мамлекетибизде жашап жаткан жарандарынын өздүк маселеси боюнча ошол дин саясаты дагы калыптанып келе жатат десек болот. Башында албетте тажрыйбасыздыктан ошол 70 жылдык атеисттик философиянын негизинде жүргүзүлгөн саясаттын негизинде бизде диний бир боштук бар болчу. Диний идеология жок, же болбосо диний элементардуу түрдө диний сабаттуулук жок деңгээлин жок деген эле деңгээлде болчу да. Анан эгемендүүлүк болгондон баштап эле бизге ар кайсы маалыматтардын ачылышы менен чет өлкөлөрдөн ушул бизге бир динди карманган өлкөлөрдөн ар кандай маалыматтар келе баштады.
ан сырткары биздин жарандар чет өлкөлөргө саякаттап окугандар окуп келип атышат. Мына ошонун негизинде кандайдыр бир деңгээлде диний түшүнүктөр пайда болду биздин мамлекетте. Жарандарыбыз түрдүү-түрдүү диний агымдарга кире башташты. Бул поликонфессиялык, мультиконфессионалдык бир коомго айланып калдык. Көптөгөн диний агымдар, анын ичинде христиандык агымдар, мусулманчылыктын эле ичинде, исламдын ичинде эле көптөгөн жамааттардын кагылышууларына чейин бара баштады да. Андан сырткары чет өлкөлөрдө орто чыгышта болуп жаткан ушу граждандык согуш дейбизби, же болбосо ошо терактар дүйнөлүк деңгээлде көтөрүлүп атат. Буга дагы биздин жарандар аралашып калып атышат да. Айрыкча ошол жаштар кетип аткан учурлар болуп атат, катталып атат. Айрымдары биздин ушу түздөн түз биздин өлкөдөн чыгып кетишсе, айрымдары кээ бирлери башка өлкөлөрдүн аркылуу кетип атышат. Ошол эле Орусия, Түркия сыяктуу мамлекеттер аркылуу ошол эле айта кетсек, Сирияда болуп аткан согуштарга катышып, ошол эле Ирак Шам Ислам мамлекети сыяктуу террордук уюмдардын катарына кошулуп кетишти да. Мына ушунун негизинде биздин мамлекетибизде мындай коопсуздук маселелери, ушул радикалдык агымдарга жаштар, айрым жаштардын тартылышы, айрым жаштар болбосо да орто жаштагы адамдардын, айрымдардын үй бүлөсү менен кетип калышы бул чоң көйгөйдү жаратты да. Мына ушунун негизинде 2014 жылдан бери мамлекетибизде атайын ушул диний чөйрөдө саясатты калыбына келтирүү боюнча көптөгөн иштер жасалып, концепция түзүлүп, ушул салттуу исламды кармануу керектигин жана анын демократия менен айкалышын ачыктап элге жеткирүү максаты турат да. Рахмат, бул жакшы кыскача маалыматты айтып бердиңиз. Эми Алмаз, сиз демократия курабыз деген багыттагы иштерибиз боюнча сиз да кыскача маалымат берсеңиз, кандай ийгиликтерге жетиштик. Андан кийин биз ушу демократиялык коом менен диндердин маселе ортосунда мамиленин келип чыгышы жөнүндө баарлашып аңгимелешсек да, себеби дегенден баарыбыз билебиз, Европада 400 жылдан ашык мурун мамлекет диний уюмдарды бөлүп Вестфалия модели менен азыр дүйнө ошону менен жашап атабыз. Бирок карама каршылыктар муну менен жоюлду дегенди билдиреби, же кандай азыркы кырдаал кандай болот, ушул жөнүндө дагы бир айта кетсеңиз. Алмаз, эми тарыхта алып көргөндө жана демократияга байланышып келсек, көбүнчө ушу 90-жылы демократия сөздү элибиздин абалы начарлашып кеткени менен ошо шылтоону жанагындай мамлекеттеги коррупциялык башкарууну башкара албай, ошо мындай айтканда демократия сөз мындай жаман жакта угулуп калган да, баягы түшүнбөй эле. Анан ошо демократия болсо эле баягы баары боло берет, жоопкерчилик жок деген түшүнүк бар да. Муну алып көрсөк андай эмес, анткени мен ошентип мүмкүн биздин бийликтер ошо сөздү, демократияны умтулабыз деген адамдарга башкача чыгарып көргөзүп койду да. А эгерде алып көрсөк кыргыздын тарыхында биз болсо тарыхчылар айткандай аскер демократия же жоокер демократия менен багып келген да, мамлекетибизди курчап кылымдан бери келе атабыз. Ошону унутпаш керекпиз да. Биз деген ошондо караганда дагы ажолорубузду болсо ошо согуш убагында эле башкарып алчубуз, ошону шайлап алчубуз да. Анан ошондой кыска мөөнөткө эле эми акыркы ошо хандарды убактылуу эле шайлоо менен келип, мына 17-16 жылдары 20-нчы кылымдарда хандарды шайлаган бизде тарыхтарда бар да. Ошон үчүн айтыш керек, бул демократия деген кыргыз элине түптүз тиешелүү, муну унутпай эле. Анан демократия дегенде же болбосо универсалдык адам укугу менен деле башка жанагы баалуулуктардын баары бул дүйнө жүзүнө универсалдык, баарына таанымал. Анан ошол форма менен алып келгенде бизде азыр баягы жаран таануу же саясат таанууга элибиз мындай кичине түшүнбөштүктөр болуп атат. Анткени мен муну деле сабак катары жакында эле киришкен, мектептедир ал жок, болсо дагы баягы
кыскача берилген болот атты. Ошондо алып келсек, демократия деген 2-3 мамлекетли бар, 3 эме режимдер бар. Бу тоталитардык, диавторитардык. Эми негизи демократия дегенде бул жерде жана идеология жок. Эгерде биз мамлекеттик демократиялык куруп деп, биз 90-чы жылдан баштап эгемендүк алганда эле биз ошо демократияга деп конституциябызда жазылган менен ошону такташ керекпиз. Ошондо баарына биз мына 90-чы жылы биякта айтып кетишти, биз ачык коом болуп, демократияга умтулуп, катташтарыбыз дүйнө жүзү менен аралашып, мурда тоталитардык мамлекет турганыбыз менен ачылып кетти дарбаза. Ошондо жанагы бизде идеология бар болчу да, коммунизм идеологиясынын ордуна бизде азыр дин идеологиясы келип атат. Бирок тилекке каршы айтып кеткендей эле ошо дин идеологиясы же диндер ислам мусулмандын арасында эле алып калсак көп жакка тарматылып кармагат эмелер болуп атат да, жанагы чыр чатактар болуп атат. Азыр кечиресиз, бир добуш угармандар чыгып атыптыр, ошону угуп алыптырам. Сурооңузду бере бериңиз. Ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Байке, менин бир суроом бар эле. Азыркы бул Сирияда согуш жүрүп жатпайбы? Ошого азыркы жаштар эмне үчүн Сирияга кетип жыгачыларга кошулуп жатат? Буга бөгөт койсок болбойбу деген. Рахмат, атыңыз ким? Азиз. Азиз, рахмат, азиз сурооңузга. Буга жооп аласыз, жооп. Мен анан азыр сиз ушуга суроого жооп берип, эме кылбайсызбы бирот эле? Жаштардын кетип аткан, сиз деле айта берсеңиз болот себептерин. Жакшы суроо болду. Эми чынында бул көйгөй бар. Бул боюнча ички иштер органдары, укук коргоо органдарынын тастыктоосу менен чынында эле жаштардын, айрым жаштардын ошо Сириядагы болуп жаткан чыр чатактарга катышып кеткени, кошулуп кеткени маалым. Мунун себептери ошол ар кандай радикалдашуунун себептери бар. Ошол эле баягы диндий негизде динди туура түшүнбөгөндүк. Сизге да кошулам. Негизги себеби ошол. Анан экинчиси болсо жанагы демократияны туура түшүнбөгөндүк болуп атат да. Бул жерде ошол жихатка чыккан, жихат эми тырмакча менен айтышыбыз керек шарттуу түрдө. Жихат деп ошол терактарга катышкандардын баардыгы мындайча айтканда демократияны антидемократиялык бир пикирге ээ да. Буларда мындай алардын аалымдары, аларга жол көрсөткөн кишилер, аларга пикир берген интеллигенттери деп коелу, алар ошонун баардыгы мындай демократияга каршы пикирди жакташат да. Бул эмнеден келип чыгып атат? Ошол көпчүлүк баягы мусулмандардын ичинде эми баары жалы биз деле мусулманбыз, бирок баягы демократияны саясат тарыхын жакшы билбегендикке байланыштуу болуп атат да. Демократия десе эле сиз жогоруда агай белгилеп кеткендей эле жоопкерсиздик же болбосо бир коррупцияны түшүнүп алышат да. Ошон үчүн баягы исламды ошо демократияга каршы же болбосо альтернатива катары көрүшөт. А чынында келгенде биз эгер ошо жаштарга түшүндүрө алсак, исламдын көптөгөн принциптери менен демократиянын принциптери дал келишет. Экөөнүн тең жактаган баалуулуктары, ушул коомду алдыга жылдыруу, мамлекеттүүлүк сыяктуу баалуулуктары дал келерин жакшы түшүндүрсөк, алдын бөгөт коймок. Рахмат. Дагы бир телефон чалуу бар экен, кабыл алып коелу. Алло. Алло, кошулдубу? Угулуп атат, айта бериңиз. Сизге суроом бар эле, таблиг деген диний уюм барбы? Бизде алар радикалбы же жокпу? Ким атыңыз? Бишкектен Улан. Улан, ага, Улан. Сиз өпөрөсүз го болду. Мениси таблиг жамааты деген уюм бар. Бул негизинде Индияда мурун Индия менен Пакистан бир болчу. Баягы
Британияның алдында колония қатары бір еле мамлекет болып тұрған кезде 1920 жылдардың башында түзілген ұйым. Ошол кездегі колониялдық саясатқа наразычылықтар, ошол жердегі... Кечіресі, бұл қысқаша ұйым бар бұл, жанағыра, бұл мұнда бір қорқынышы бар ұйым бұл деген подтекст болу отатты. Ошын айтсаңыз, сана біз кенендірек кейіншерек айтағыз ұйымдар бойынша. Чынында бұл ұйым бойынша артүрді пікірлер бар. Кейбір пікірлерді жақтаған кейбір изилдөөчүлөр, көпчүлүк изилдөөчүлөр бұл ұйымдын радикал болбогондугун айтышат. Айрымдар болсо алардын радикалдашып кеткенин, кетүү коркунучу бар экенин, ошол радикалдык топторго кошулуп кетүү коркунучу бар экенин жана аларга мындай баягы бирок негизи бул уюм катары биздин Кыргыз Республикасында каттоодон өткөн эмес. Бирок алардын уюмдун айрым мүчөлөрү биякта ишмердүүлүк жүргүзүп келгени белгилүү да. Бирок алардан дагы учурга чейин изилдөөлөрдүн негизинде карап көрсөк мындай фактар боло элек да, мындай аларды экстремизмге шектенүүгө. Бирок жакында эле ошол уюмдан бөлүнүп кеткен бир топ, инкар якын деп аталган өздөрүн аташкан топ соттун чечими менен экстремист болуп таанылган да. Рахмат. Сиз сөзүңүздү улантыңыз. Мен жана айтып кеткендей эле ушул эгерде мына демократия менен дин боюнча. Азыр кечиресиз, дагы бир телефон чалуу бар экен. Угалык, айтыңыз, сурооңузду бериңиз. Алло, саламатсыздарбы, кутмандуу күнүңүздөр менен. Саламатчылык. Босого жаңы долбоор экен, ушул берекелүү ак жол той босого болсун. Кыргыз элине береке алып келген долбоорлордон болсун. Ишиңиздерге ийгилик каалайм, мен Гүлбара. Суроом. Кыргыздын жакшынакай эле жигиттери Алтайга, төрт айга, Пакистанга даватка чыгып келишип эле эжелерин, карындаштарын, келинчектерин капкара кылып кийгизип коюшуп атат да. Анан ошолор айрым учурда коомдук транспортто, коомдук жайларда кадимки светтик традиция менен жашаган адамдарга психологиялык жактан тап койгон учурлар пайда болду да, агрессивдүү мамиле жасаган учурлар пайда болду. Кыргыздын улуту салтында деттеги эле кара кийинген эмес кыз келиндерчи, эри өлгөн аял гана кара кийген, башка учурда кийишкен эмес. Куранда деле жазылган экен да, кайсы коомдо жашасаң ошол коомдогу адамдардан өзгөчөлөнбө депчи. Анан кыргыздарда паранжа кийген эмес, азыр паранжа кийген кыз келиндер көбөйүп кетти. Ушуну кантип токтотууга болот? Бул биринчи суроом. Рахмат сурооңузга. Экинчи суроом, балдар бакчасы, халал балдар бакчасы деп жабык түрдөгү балдар бакчасы аябай көбөйүп кетти. Бул коомго коркунуч алып келет. Ушуну кантип токтотсок болот? Рахмат. Сурооңузга рахмат. Биз босого берүүсү эфирде угадасыздар. Сиздер суроо берүүнү кааласаңыздар 68-06-06 телефондоруна чалыңыздар. Бул суроого дагы сиз жооп бересиз го, сен келдиңиз. Рахмат. Чынында азыркы учурда биз жана жогоруда эле белгилеп кеткендей эле жарандардын баягы дин тутуу эркиндигинен пайдалануу менен бул конституцияда көрсөтүлгөн дин тутуу эркиндиги, ар бир адам, ар бир жаран каалаган динин тутууга укуктуу деген негизде демократиялык принциптин негизинде жарандарыбыз ар кандай диндерди тутунуп атышат. Алардын ичинде ошол ислам динин тутунгандар дагы көбөйүп атат, өздөрүнүн уюмдарын түзүп атышат. Анан эгер алар радикалдашып же экстремисттик кандайдыр бир кадамдарга барган учурда болсо укук коргоо органдары алардын баягы мыйзам чегинде иш чараларды көрүп келишет да. Мына ошонун негизинде бизде көптөгөн уюмдарга тыюу салынды. Ал эми жарандарыбыздын динди тутуу эркиндигине байланыштуу биз баягы демократиялык принципти каргыманган өлкө катары аларга тыюу салуу туура эмес деген ойдомун дагы. Ал эми жарандардын жанагындай динди тутунуп башка тутунбаган элдерге мындай таңуулой башташы бул туура эмес көрүнүш албетте. Буга ислам деле өзү жол бербейт. Себеби исламда дагы дин тутуу эркиндигине басым жасалат, динде кыйноо жок деген
аяттагы бар. Ага, Куранда ушундай. Анан жанагы элден өзгөчөлөнүп кеткен дагы бул эже сураган эжебиз угармандагы бир чети туура айтып жатат. Себеби дегенде өтө эле өзгөчөлөнүп кеткен натыйжасында реакциялар пайда боло баштады да коомдочу. Ошо дин тутунган адамдарга каршы мындай жаман көз менен кароо, мындай бөлүнүү ошонун айынан айрым улутчулдукка басым жасаган. Динден динге каршы ислам динин арабтардын бир маданияты катары көрүп ага каршы жасаган каршы кадам жасаган мындай топтор дагы пайда боло баштады. Бул ажырымга алып келиши мүмкүн. Ошол себептен баягы исламды карманган жарандарыбыз дагы коомдун пикири менен эсептешиши керек да. Себеби дегенде исламда деле ошол бар да, туура нерсени баягы исламды жеткирүү, аларды карама каршылыкка түшүрүү эмес, максат тынчтыкта биргеликте жашоону улантуу да. Ошон үчүн баягы жарандарыбыз динди тутунган, мусулманчылыкты тутунган жарандарыбыз ушул жалпы Кыргыз Республикасында жашап аткан башка жарандарды дагы эске алып, алардын пикирлерин да эске алып, аларды чочутуп же болбосо алар менен карама каршылыкка келип калбаганга өтө этият болуш керек. Мына ошолордун ичинде жана кара кийинүү дөн алыс болуп беркиндей баягы исламдын өзүнүн принциптери менен эле эрежелери менен кийинсе кара кийинмесе деле боло турган мүмкүнчүлүктөр бар да. Рахмат. Дагы бир угарман чыгып атат байланышка. Сүйлөй бериңиз, айта бериңиз сурооңузду. Саламатсызбы? Саламатчылык, айта бериңиз, атыңыз ким? Атым Нурболот. Нурболот? Ага. Айта бериңиз. Жанакы эжеңиз айткан боюнча ушул садиктерди жалынган жок кылайлы деп атат. Ошо мен айтат элем, ошо жылаңач кийинген мини юбкаларды жок кылса аябай сонун болмок да. Ошо имансыздык келип биздин коом бузулуп кетип атат да. Ошо пикиримди айтайын дегем, кантип жок кылса болот мини юбка чамдарды жылаңач кийингендерди. Рахмат, рахмат, жакшы суроо болду, рахмат сурооңузга. Бул суроого сиз жооп берипсиз. Демократиялык коомдо диндин ролу, дин менен демократиянын ортосундагы карама каршылыктар барбы, кандай жалпылыктар бар, ушул жагын талкууласак эми. Эми мындай алып кеткенде мына совет доорун алып көрөлү. Совет доорунда болсо биз атеисттик мамлекетте жашаганбыз, 90%дон ашык динге ишенбеген, көбүнчөсү биздин элибизде баягы пенсияга чыкканда дин кармалып динди эме ошондо дагы баягы мындай сакалы жок эле кыргыздын салты менен сактап келинген. Анан кийин жанагы совет доору курагандан кийин вакуум болуп калды да бизгечи, кайсы идеология деп элечи. Ошентип анан жанагы ачык коом болгондон кийин жана дин агымдары, диндер келип элибизди жакшы жака бурабыз дегенде, бирок ошо 90-жылдык социалдык экономикалык жагыбыз аябай төмөндөп кеткенде ошо жактан жанагындай идеялар пайда болду. Ошо дин менен социалдык абалды, экономикалык динде ишенген адамдар, таза адамдар ошо бийликке келип, ошо бийликте динди орнотсок деген дагы бир ошондой концепция бар. Ошо концепция менен ушул убакка чейин жүрүп атат. Анан жана агымдарга кошулуп радикал экстремизмге кирип кеткендер болуп атат да. Анан азыр болсо бизде коомдо карама каршылык бар. Эгерде биз демократияга умтулсак, ошол жерде адам укугу бар. Адам укугу деген ошо динге дагы уруксат берген. Эгерде бизде тоталитардык Кытай мамлекетинде болсо дин жок. Динге жана үстүнө турат да, жок кылуу боюнчачы. Бирок бизге эми дин эркиндик берилди. Эркиндик берилгени менен тилекке каршы бизде жана поли диндер болуп атпайбы, ошолор менен кандай жашап кетерибиз, амалыбызды табабыз. Негерит ситуациябыз Кыргызстанда болсо аябай татаал. Ошо эмени көтөрүп кетиши бул жерде күчтүү мамлекет болуш керек да. Ошо жагынан кечиресиз, дагы бир угарман чалып атат. Айта бериңиз сурооңузду. Алло, ассалому алейкум. Ваалейкум ассалам. Атым Эркин. Эркин, айта бериңиз. Мындай суроодо мен моунда көп белгилүү адам, мындай молдолордон кишилерди сурайм да. Музыка боюнча комуз ойносо болобу? Бирөө бир молдолор айтат, бул шайтан аспаптары, вообще колду колго да кармабаш керек. Бирөөлөр айтат, жок, угуса болот, бирок түйүү жок болуп. Бирөөсү таптакыр укчу эмес болбош керек.
Ошон мен сурап кеттим, бул жакта Кыргызстанда жашап атканда кийин. Даана так эч ким бул жооп бербейт да, болобу комус мисалы музыка же болбойбу. Ар бир киши башкача айтат да. Ар бир болдо муфтият башка, тиги баштан башка айтат, бул башка бир болгондой. Анда бир болдо чогул бир жоопсин да элденчи мурай. Чечмелөөгө байланыштуу да, себеби дегенде угарман белгилеп кеткендей эле ар кандай жамааттар, ар кандай агымдагылар ар кандай жооп берет да. Ошол эле салаф багытындагы алымдардын көбү ошо музыкага каршы деген жооп берет. Ал эми ошо салттуу ислам катары биздин аймакта чөлкөмдө басымдуу болуп келген, карманып келген мазхаб агым катары, ошо ханафи мазхабында болсо мындай тыюу жок. Бул жерде тыюу болгону эрежелер бар да. Баягы ырдап атканда же болбосо ошол музыканы аткарып жатканда адамдарды күнөөгө тартпаган, же болбосо Кудайга каршы келе турган, Аллага каршы келе турган сөздөрдү айтпаган болсо ага тыюу жок. Тескерисинче ошол эле пайгамбарыбыздын учурунда айрым акындар ошо пайгамбарыбызды мактап жакшы ырдаган үчүн аларга тыюу салынган эмес, неметилген да. Рахмат, угарман ыраазы болду болуш керек. Сиздер демократия жана дин тең жана байыстуу добуш аркылуу баарлашуу алкагында даярдалган багыт программасын угуп атасыздар. Студияда саясаттануучулар Алмаз Тажыбай жана Эсенгелди Жумакунов. Берүүбүздү улантабыз. Мен дагы кошуп кетейин, эгерде мына музыканын нотанын байыркы башталышына себеп болгон бул ислам халифаттан чыккан инсандар болгондо музыканын нотасын салынгангачы ошо илгеричи. Анан жанагы айтып өтүп атпайбы, азыр болсо ошентип 90-жылдан бери жанагы карама каршылар болуп калып атат да азырчы азыркы учурда. Анан салттуу дин дейбизби, негизги азыр конституция боюнча адам укугу ошо көтөрүлүш керекпиз. Анан ошол жерден биз жанагындай чыр чатакка барбагандай кылып өзүбүздүн сөздөрүбүз жана душман душуптур эмес, азыр болсо алсак массалык маалымат каражаттарды болобу, кайсы жерлерде болбосо дагы ошо душмандаштыруу сөздөр пайда болуп келатат да. Элдерде жана башкаларды жаман көрүү, ксенофобия деп атпайбы, ошолордун баарын кандай чечиш керек. Анан жана бир жолу айтып кеткен Сирияга барабы же ушу жанагындай агымдарга кирип кетип аткандын баары жана социалдык экономикалык жактан биздин болуп аткан мамлекетибиздин башкаруусуна ишенбейлик пайда болуп атат да ошолорго ооп кетиши. Дагы бир телефончу алып бар экен, кабыл алып коелу. Алло, айта бериңиз, сүйлөңүз. Ассалому алейкум, мен Бишкектен болот. Алейкум ассалам, айта бериңиз. Жакшы тема кылып атасыңар. Мен мындай суроом бар эле, могу бизде Кыргызстанда 80%ден ашык Абу Ханафи мазхабыбыз да биз, э? Так, ошондо бизде мындай түркүн агымдары чыгып атпайбы азыр? Жанкы Инкар Якын, анан Ахмадилер, дагы бирдеке деген майда уюмдарчы агымдар. Ушул башка кошумча агымдарды законго киргизип эле токтотсо болобу өзү? Могу нарында түзүлүп аткан Ахмадилер, мынагы жанагы Саласилер, Инкар Якындар, булар көбөйүп баратса көбөйүп баратат, көбөйүп кетсе дагы бир канча жылдан кийин болот. Болот, сиздин сурооңуз түшүнүктүү болду, азыр сурооңузга жооп аласыз. Эми мына эксперттер айтып аткандай, биз демократиялык коомдо жашап аткандан кийин ким кандай динди кармаса же кармабай койсо ошого уруксат, бирок сиз билесиздер, 2014 жылы коргоо кеңешинин чечими менен Кыргызстанда ханафи мазхабы ошол дин ошол максатта жүргүзүлөт, ислам дининдегилер ошону калыбына келтирүү деген милдет коюлган. Ошон үчүн жана кийим боюнча, башка маселелер боюнча ушул толеранттуу өзүбүздүн ханафи мазхабына келели деген аракеттер жүргүзүлүп атат. Азыр эксперт Эсенгелди Жумакунов бул боюнча кыскача айтып берет. Ханафи мазхабы боюнчабы?
сиз белгилеп кеткендей эле ошол Ханафи мазхабынын бул демократиялык коомго канча миң жыл мурун негизделсе дагы аябай универсалдуу баалуулуктар бар экендигин азыр биз түшүнүп отурабыз 21-чи кылымдын башында. Мына ошол эле диний толеранттуулук, ошол салттарга сый мамиле кылуу адамдар, жергиликтүү калктардын ар кандай коомдордун салттарына сый мамиле кылуу, мисалы ошол Ханафи мазхабында бар да. Ошол өкүм чыгарып жатканда шариаттын негизинде фикх деп коебуз, укук таануу илиминде дагы ошо салтты бир фактор катары кабылдаган. Ошонун негизинде баягы биздин салтыбыз бузулбай келатканы дагы ошондон. Рахмат. Эми сиздерге талкуубузду жыйынтыктайлык. Бүгүнкү талкуу башталды ушул долбоордун алкагында Босого проектиси боюнча. Бул демократиялык коомдо дин өзүнө эч кандай тоскоолдук жок деп айтсак болобу? Каалагандай динди адамдар тута берсин деп, же болбосо адамдардын көпчүлүгү карманган динди карманып калган диндерге кошулса болбойт деген жыйынтык чыгарсак болобу? Ушуну кандай деп ойлойсуздар? Негизи жанагы бир эле динди кармагы дегенде мындай тоталитардык болуп калат да, бирөөгө уруксат берип туруп бул демократияга туура келбейт. Туура келбейт. Анан эгерде ошо динди мусулман динин ичине карап көрсөк, ошол жерде деле адам укугунун басымдуулугу бар да. Мисалы аялдарды, балдарды же эрте турмушка чыккан жанагы жаман тез таасирлерди, зомбулуктарды, аялдарды экинчи сортто көрүүнү ошондой эмелер болуп атат да. Анан ага болбой эле, жок андай эмес деп деле ошо тирешчиликтер болуп атат, тилекке каршы. Эгерде биз ошол эле Иранды калып калсак, аякта диндүү республика, ошого карасак деле ал жерде деле башка диндер бар. Ошол эле жана ахмадиисттер бар, аякта болсо дагы зарастризм деген башка ошолор деле жашап келип атат, бирок жана куугунтуу мененчи. Ошон үчүн ошого карабай деле мына азыр Иранда калсак, азыр жанагы хиджаб кийгенге каршы аялдар чыгып атышат, өздөрүн хиджабтарын чечип атат да. Анан мен кетерин элем, эгерде ошо динди мамлекетке, биз секулярдык мамлекетпиз, ошон үчүн саясат дагы жүргөн дин кишилер болобу, саясатчылар болобу, ошо дин менен мындай акырын болсо экен, ойнобосо экен. Анткени бизде кээ бир мамлекеттик органдардын ичинде ошо жанагындай намазканалар ачып калып атабы жогорку кеңеште, же болбосо эгерде айыл өкмөт, кээ бир айыл өкмөттүн ичинде биздин мамлекеттик президенттердин сүрөттөрү эмес, ошо дин жазылган эмелери тартылып жазылып турат да, арабтан жазылганчы. Ошондой нерселерди биз мамлекеттен ажыратыш керекпиз. Ошону биле жүрүш. Сиздин пикириңиз? Менин пикиримде деле ошол дин тутуу эркиндигинин негизинде эч бир динди таңуулоого, ал мейли ал көпчүлүктүн дини болобу, азчылык болобу, же финансылык каражаты күчтүү болобу, кандай себептен болсо дагы бул дин тутуу эркиндиги, бул эркиндиктин башталгыч бөлүмдөрүнөн бирөө да. Ошон үчүн ага эч ким бир басым жасоо менен, кысым менен динди жайылтууга киришпеш керек. Мунусу тең туура исламда кафирун деген сүрө бар. Ошол сүрө исламдагы көп диндерди колдонгонго болоорун жол ачып берген сүрө ошол. Сенин диниң сага, мен диним мага, сен менин диниме кирбейсиң, мен сенин диниңе кирбеймин деген сүрө бар. Ошон үчүн бул жерде исламды күнөөлөгөнгө болбойт экен. Туурабы? Демократия менен ислам бири бири менен айкалышып, баалуулуктарын бирдей колдонуп жакшы коом курсак, ынтымактуу коом курсак, исламды туура багытта адамдарды тарбиялаган жаатына койсок, бул жерде жакшы эле перспективалар болот экен. Демек жаштарга ушул жөнүндө берүүлөрдү ушунун биринчиси ушуну менен аяктайбыз. Бул студияда саясаттануучулар Алмаз Тажыбай, Эсенгелди Жумакуновтор болду. Долбоор демократия жана дин тең жана байыстуу добуш аркылуу баарлашуу проектисинин негизинде жаштарды өнүктүрүү институту даярдалган проектисинин негизинде болду. Ошон үчүн бул кийинки жумада дагы кайрадан жолугушканча саламатта болуңуздар.